Сиздерде мына жакын арада жылдырабыз деген сөздөр болуп атабы? Болуп атат. Качан? Эми айтып атышат, кетели, жок, ошол жака барып өзү туруш керек деп атышат. Точкаңыз барбы биякта? Бар точка. Барасыздар? Турабыз, э? Барып, барган менен адам жок, барып ачып келип атам, бирок понедельник күнү биякта неме болгондо барып турдум, бир адам кирбей атат, кечке жөн эле убакыт эле кетти. Өзү негизи адам. Так, ал жерде местоңуз бар? Бар. А бул жерде баардыгында барбы же жердер албай деп койсузбу? Биле албайм, бул жерде кимисинде бар, кимисинде жок экен. Мен өз лично өзүмдө. Биз бүгүн мына депутаттык комиссия бирөөнү жактырыш, ал бул эмес, жалпы Кыргызстандын жарандарын таза тамак менен азыктануу үчүн гана көзөмөл жүргүзүп, ошол эле учурда бүгүнкү күндө аткаруу бийлигине тапшырмаларды берүү үчүн келип атат да. Эми караңыз да, бүгүн Кыргызстанда боору ооруп, бөйрөгү ооруп 400 000 экен. Буга себеп эмне дегенде, көбүнчө ушундай бир баягындай тамак аш коопсуздук сакталбагандан и больницалардан жакшы эместигинен дейт да. Кечээ сүйлөштүк. Эми караңыз, мынау пияздар наркыга сакталып атат, бирок бул 100% туура эмес. Мынау үстү ачык. Мынакей, азыр биз комиссионно келип атабыз, бул эми укугум бар деп атат. Эми азыр рабочий процессте келдиңер да, ачык болот да, каршы сөзсүз. Рабочий процессте дагы муну жабылып туруп, анан бетин ачып, анан алынат да, мен билгендечи. Эми караңыз, эми могу фаршыңыз наракка тийип турат, жакшыбы, жакшы эмеспи? Мына колдонгон идиштериңизди караңыз. Бул менимче мынау жер, бул жуулуп элегине бир жыл болуп калды да. Баягы былтыр мурдагы жылы келген го, ошондо бир жуусаңыз керек, скорее всего. Март, апрелдин 10уна же 15ине, ошол күндөргө повторно келүү күндү айтып коелу сразу эчеке. Ошого чейин мындай колдон келишинче тазалаңыздар, э. Базардын замврачы айтып атат, ишкерлерге келип элементарный могу туура баягы продуктыны туураганга такталарын көрдүңүзбү, кебетесин, ошону алмаштыр десе, укпайт дейт. Эже, эми мондай да, мен кайрылганмын. Ушул бул эже, бул эженин печаты жок, буларга оштрафовать кылган туура. Бул эженин анан обыкновенный нан тургандарга эскертүү берип кетет, жарым сааттан кийин кайра ачат, анан мен урушуп кетем, а кечкече ошол жерде тура беребиз. Бул эжеге полномочия берип, печать берсе, чтоб этот столовый оштрафовать 5000. А мындай болсо, биз кетебиз, айтып кетебиз, кайра коюп коет да. Мынау газ баллон, эгер мына жерден бир шланга чыгып же мына кечке кыймылдаган жери чыгып кетсе, мындай мен билгенден Бишкекте үч жолу катталды газ баллондун немеси менен, 22 эле ошондой болгон. Кудай сактасын, мына азыр ушунун айына канча адам кетиши мүмкүн. Тазалык ыймандын жарымы дейт да. Үстүн жапкыла, башка кылгыла, карагыла, ошол жерге койсоңор деле соода жүрөт. Бирок могутуп чыга бере турган болсо, баардыгы бардакка айланып атат да. Качан жабасың муну? Азыр жок. Сертификаты барбы? Мен отдельно өзүм силерге жеке отдельно. Азыр как раз бирөө чалды эле, больницада жатам, ушул жерден торт алдым эле. Жашоо адам келсин. Мен өзүм барам. Жүрүң муну. Эжеке, буларды жыйыштырыңыздар. Дата, жерде дата жазылып атабы? Бир ай deyapsiz, бир ай турса, өзүңүз биласизби, торт паңлап yomon bo'lib ketishini? Биз каяктан билели бир Yo'q, айга o'shani жетип? yegan odam bilasizmi, men 30 yildan beri turaman bu yerda. 30 yildan beri men Ана, мына 30 жылдан бери сурап коесузбу, датаны коюп берип бергени. Болду, айтып койдурабыз эми. Качан? Эртеңден болду. Анда муну бүгүн алып коюңуз. Болупту.